1976-жылы туулган Зарылбек Жолдошов боор оорусуна чалдыгып, төшөктө жатып калган. Бирок дарыгерлердин айтымында, гепатит менен ооругандар бир гана Индиядан дарылана алышат. Учурда ал оорусуна байланыштуу тез аранын ичинде Индиядан операция жасатууга муктаж. Анын жалгыз бой апасы бул суммадагы акчаны таба албагандыктан, кайрымдуу жарандардан жардам күтөт. Жакында эле больницага жатып чыкты. 4 күн реанимацияда жатты кан кусуп. Врачтар: «Тезинен Индияга алып барбасаңар болбойт, боорун алмаштыргыла, күндөн күнгө куурап баратат, боору куурап баратыптыр, 26% куурап калган эже», — дейт. «Тезинен алып баргыла Индияга», — дешип, врачтар ошентиштү. Эки жолу больницага жатып чыкты. Мына жакында эле операция да болду. Эми ошо Индияга алып барыш үчүн көп каражат керек экен да. Ал жака андай каражатыбыз да жок. Үстөккө босток болуп, Зарылбектин жубайы онкологиялык ооруга чалдыгып, 8 ай мурун көз жумган. Көп өтпөй атасы да каза болгон. Мындай каргашалуу окуядан кийин Зарылбектин оорусу күчөп, төшөктө жатып калган. 8 ай болуп калды, аял өтүп кетти. Анан 15 күндөн кийин атасы өтүп кетти. Эми мынтип балам өзү кыл үстүндө турат. Жалгыз бир баласы бар, ошого тээк болсо дегенмин. Кагылайын, кыргыз калкым, кыргыз элим, ушу балама жардам берип коюңарды суранамын. Кагылайын, кыргыз элим, ушу баласына тээк болуп жүрсө деген тилегим бар. Кагылайын, кыргыз элим. Канча сумма керек экен? Көп суммада дешти го, 35-40 доллар дешти окшойт, 1000 доллар дешип атат. Эми ошентип каражатыбыз жок болуп атпайбы. Мынтип өзү дагы ушундай ооруп калды, мынтип төшөктө жатат. Күндөн күнгө начарлап атат балам дагы. Кагылайын, кыргыз элим, кыргыз журтум, ушу балама кичине болсо да жардам берсеңер. Саламат Жолдошова баласынын оорусуна байланыштуу Борборго көчүп келип, батирде жашап жатат. Зарылбектин операциясынан тышкары дары дармектерине да көп каражат сарпталууда. Кагылайын, кыргыз элим, ушул Зарылбек балама жардамыңарды аябай берип, аябагыла. Кагылайын, кыргыз элим, ушул мобул счет, ушул счетко салып, балама жардамыңарды суранам, жардам берип коюңуздарды. Баардыгыңарды ушу орозоңор кабыл болсун, сада болоюн. Кыргыз элим, кыргыз элим, калайык калк, сиздерден сураныч, ушу балама, Зарылбек балама жардам бериңиздер. Мындай оор тагдырды башынан өткөрүп жаткан Зарылбек Жолдошовдун айыгып кетүүсүнө салым кошкусу келгендер экрандагы номурларга байланышса болот. Нурай Кайратова, Азат Султаналиев, СТВ.